Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Теги күчтүү, мына ушул темир көк түстөгү тай чыгат сатууга. Азыр маалыматтарын Тынардан алабыз. Кандай аттын баласы? Бунун атасы былтыр 17 000 долларга сатылган экен, достор. Таласка сатылган экен, могу Ынтымак командада чабылат экен. Тынар, буну айт эми, атасын, өзүнүн маалыматтарын айт. Буну ушу бирөөлөрдөн алдым. Ошо кичине зарыл акча керек болуп калды дегенден. Атасы ушу Ынтымак командага 17 000 долларга сатылган экен. Аталышын атасы былтыр. Көк ат экен атасы дагы, темир көк. Видеолорун көрсөтөм го азыр, таштап койсоң. Кошуп коелу видеолоруна, кайсы ат экен аттын. Жанагындай жөн эле сөз эмес бул. Данныйлар кандай дейсиң? Данныйларын беремин мунун. Эгесинин номерин берем эми баягы. Баардыгы по факту, э? Факт менен. Аттын мурунку, азыркы атын билбейм дедиң, э? Мурунку аты Туман деп. Көк Туман болгон экен мурунун аты. Сатылган, э? Азыр ошо Ынтымакта чалып экен. Жана видеолорунда көрдүк, өтө катуу турат экен ат, э? Ютубка кошуп коелу видеолорун дагычы. Ошо 17 000 долларга саткан экен. Тайды эми бир тай боюнча да айтып кой, жашы кандай? Тайдын жашы 1 жаш. 1 жаш 2 айлык. 1 жаш 2 айлык. Тарбиялык уже болуп атыр, үйрөтүлүп. Бул уже үйрөтүлгөн ба, мингиби? Фигуралары да, тайдын сөөктөрү, казыктары эми жакшы экен, достор. Атасы дагы өтө катуу урган ат экен. Мен видеосун кошом, ушул жактан көрөсүңөр, достор. Азыр ошондо Таласта, Ынтымакта чабылат экенби? Чабылып атат. Сатылганына бир жыл болгон экен, э? 17 000 долларга алышкан экен алар, э? Тайды уже минги болуп коюпсуңар, э? Жоош экен, э, колго дагы. Даярдап. Мынакей, достор. Баасын дагы айтабыз, достор. Атасын да бир видеодон көрсөңөр, өзүңөр да таанысаңар керек. Негизи командага кызыгып жүргөндөр аттардын баардыгын маалыматтарын билсе керек. Беш бешке чабып аткан аттарды. Тайдын көкүрөк, туяк, буттары дагы, достор, жакшы экен. Алды арты, серенин бийиктиктери, мына толук көрүнүшүн көргүлө алыстан. Бунун баасы кандай, Тынар? Баасы 160 000. 160 000. Кеми барбы? Кеми болот. Кем болот, э? Маалыматтар баардыгы по факту экен, э? О, сен алган хозяин номерин да сүйлөштүрөсүңбү, анык экендигин? Өзүнүн эгеси менен. Бул тайдын эгеси саткан бекен атты дагы? Атасы эгеси саткан экен. Муну өзүн алып калган экен да, кулунун, э? Достор, мына минги кылып да үйрөтүп коюптур. Өтө жакшы дейт мингенде дагы. Кабак башына бир көрүп койгула. Буттарына, жеп ичкен ден соолуктарына баардыгына жооп экен. Видеолордун баардыгын номерлерин калтырабыз, видеолорду кошуп жасап коебуз, ал жактарын да көрөсүңөр.